Ассаламу алейкум, урматтуу биздин каналдын катталуучулары, амансыздарбы? 12 декабрь 2022 жыл, Бишкек, Московский, Советский көчөлөрүнүн кесилишиндеги обменкаларды көргөзүп беребиз. Эртең мененки курс валюталар саат 10:30га карата. Финанс Кредит Банк, саат 10дон 31 мүнөт өттү, туугандар. 12 ай 12си, доллар бул жерде 84,50, евро 89 сом 80 тыйын, рубль 1 сом 35 тыйын. Финанс Кредит Банк. Престиж, доллар 85, евро 90 сом 50 тыйын, рубль 1 сом 35 тыйын. Айыл Банкта курс: доллар 85, евро 89 сом 80 тыйын, рубль 1 сом 35 тыйын, туугандар. Ихсан ЛТД, доллар 85, евро 90 сом 60 тыйын, рубль 1,351, фунт 97 сом. Интерди көрүп алыңыздар. Доллар 85, евро 90 сом 70 тыйын, рубль 1,327, лира 4 сом 50 тыйын. МКС, доллар 85, евро 90 сом 80 тыйын, рубль 1 сом 35 тыйын, юань 10 сом 50 тыйын, фунт 100 сом. Бакай Банкты көрөбүз. Доллар 85, евро 90 сом 50 тыйын, рубль 1 сом 35 тыйын, тенге 0,12 тыйын, юань 10 сом 50 тыйын. Бакай Банк. Ушу менен видеону аяктайбыз, туугандар. Сак саламатта туруңуздар. Күнүңүздөр көңүлдүү улансын. Ой пикирлер комментарийге калтырып, каналда жаңы болуп жатсаңыздар, кызыл подписаться кнопкасын басып, жанында коңгуроочону басып, лайкты басканды унутпаңыздар. Бул жерде доллар 85, евро 90 сом 70 тыйын, рубль 1,351.